Arashan айылын тургуну Зергүл Рыспаева бүгүн эле 4 тонна көмүр сатып алып, короосундагы кампага киргизди. Суук түшкүчө тобу келдике салып күтпөстөн кышкамын алдын ала көрүп койгон кожеке үйүн көмүр менен жылытып, электр тогун үнөмдөгө аракет кылат. Ушул өкмөткө элдин берген жардамы ушул да. Өзүбүздө камкордук көрүп, ушул көмүрдү алып койсок, светибиз күйүп турат да. Свет менен көп нерсе, андан тышкары холодильниктер иштейт. Кир жуугуч машиналарыбыз иштейт, телевизор көрөбүз дегендей. Анан жылууда отурабыз, көмүрдү жагып коюп. Талас облусу жылда 60,000 тоннага чейин көмүр керектейт, анын 50,000 тоннасын эл жакса, калганы облустагы социалдык мекемелерде жылытууга колдонулат. Учурда мектеп, бала бакча, оорукана өңдөө мекемелерге көмүр түшүрүү 70% аяктап калды. Ал эми облус аймагында жылда уюштурулуучу 3 ири көмүр база бар. Андан тышкары 23 стационардык жана дагы кошумча 23 мобилдик көмүр саткан жай иштеп жатат. Көмүрдүн тоннасын 8,500 сомго чейин тапса болот. Кыш камы облустун башка каласында да кызыды. Шаардагы көп кабаттуу тамдарга жылуулук берген отканалар жайы менен оңдоп түзөдөн өткөн. Ага кошумча көмүр дагы түшкөн. Ремонт иштерин жакшы жүргүздүк. Бул отканалар баары 95%ке дайым болуп калды. Көмүрлөр баары түшүп атат. Баарын актап, сырдап дайындап койдук. Шаар ичи боюнча 6 отканалар бар. Анын ичинен 1 мазут, анан кийин 5 көмүр отканалары бар. Азыркы учурда мазут отканасы толугу менен кышка дайын 520 тонна мазут менен дайын турат. 1800 тоннадай көмүр зарпталат. Анын ичинен азыр астатагы 600 тоннадай астатак бар. Анын ичинен 1000 тоннадай келди. Эми 200 тонна алып келет, ошо менен договор менен толук келип калат. Дубанга Казакстандын кара жырадан Шавыргүл көмүрү келет. Ошондой эле өлкөнүн түштүгүнөн жана Нарындын кара кечегенинен да көмүр ташылат. Салиха Салиева, Элхан Арсланбеков, Алатоо 24, Талас облусу.